Жалпы биздин кымбаттуу көрүүчүлөр, Машина Кейдж каналынын, ассалому алейкум. Биз видео тартууну улантуудабыз. Азыр орус унааларына кезек келип калды. 28 август 2022-жыл, апта күнгө жекшемби, Ош шаарында, Жапалак унаа базарындабыз. ВАЗ 2107 ден бат эле баштай берели. 2002, 1.6, 140 000 сом. Карбюраторда, карбюратор болуш керек, 2002лер. Аха, так, Шевролелердин баалары жазылбаптыр. Нива, а могунку жазылган, көрсөтүп коеюн. 2004, 1.7, 220 000 сом. Бул өзүңүздөр дагы көрүп коюңуздар талдап. Ооба, 220 000 сом экен. 553 97 72 72. Отуруштарын жылытуу функциясы, электро күзгүлөр жакшы, кондиционер, коробка беш ступка, гидравлика да бар болуш керек. Айнектерин мындай, алдыңкы айнектер электро көтөргүчтөрдө жакшы, заманбап негизги опциялар бар экен. Машина Кейдж каналы. Мынандай порогдор да коюлган. Канча деп атасыздар? 280. 2005, 1.6. Телефон номер 776 60 59 59. Эми бунда комплектациясын айта кетеличи. Бунда дагы алдыңкы айнектер электро көтөргүчтө, электро күзгүлөр, подогрев бар экен, жок экен. Бунда раздатка лар кошуп бөлүү ошол селектор аркылуу, анан туманниктер алды аркасынан бар экен, жакшы. Корректировка фар, кондиционер жок, гидравлика бар болуш керек, а бар экен. Болду. Так, ВАЗ 2106, 1999, 100 000 сом. 551 316 555 номеринде. ВАЗ 2107, 2007, 1.7, 120 000 сом. Бул кичине мындай өзгөчөлүгү бар экен, люк коюлган атайын. Шевроле Ниванын баасы жазылбаптыр. Так, эми анан бул жака өтө берели. Так, могу ак 07ни көрсөтөйүн. 2007, 1.7, инжектордо болот булар. Мына ээсинин байланыш номери. Анан баасы канча болду? 160 000 сом. Так. 06 канча болду экен? Көк, ооба, 2002, газ дагы бар экен да, 1.6, 120 000 сом деп атат. Аны сурап коелу, баасы жазылып турат. 2010, 1.6, 160 000 сом. Ушул 07, 07нин айрыкча күмүш түсүнөн, ак түсүнөн, сары, ушинтип эле суранышат. Өзү эң көп 07ни тартабыз, алдыбызга чыккандарын сөзсүз түрдө тартканга аракет жасайбыз. 2010, бул эми мокрый асфальт экен. А канча деп атасыңар? 250. 250 000 сом. Ана дагы бир Машина Кейдж каналы. Ток жашыл түстөгү 07, бул да инжектор, 2008, 180 000 сом. Күмүш түстөгү 07ни көргүлө эми. Инжектор, 2010, 1.6, 150 000 сом. Алейкум ассалам. Болду. Ак түстөгү 07. Абалы жакшы эле көрүнөт. Мунан иши жок дейт. Документ так айтып болсо, номер. Документтери баардыгы так дейт. Чүй номеринде. Чүй регион. 2008 16 инжектор. Баасы эми 240. 240 миң сом. 509 07 20 02 номеринде. Так, эми бул жакта 07 менен 06лар эле көрүп атасыздар. 07 баклажан түсүндө. 2007 инжектор, 2650 доллар баасы. Так, дагы бир 07. 2001, 100 миң сом. Родная краска деп жазылып турат. Мынакей Россия номеринде, учеттон чыгарылган эмес, темир номерлер да көрсөтүп коюңуздар дейт. Ушул ВАЗ 2114, бортовой компьютер бар, отургучтардын жылытуу системасы бар, алдыңкы айнектери электро көтөргүчтө. Ушундай 14 2006 14, алмашуу жолдору бар. Баасы жазылган эмес. Тилекке каршы. 09 турат могул жерде, 1993 14, Кыргызстан номери экен. Ооба. Арзан эле айтса керек ушуну. 701 36 36 53 номеринде. Ага. Транзит номерде. Жаңы эле алып кетипсиңер да. 07 2005 16 карбюратор, 120 миң сом. Кеми бар дейт. Дөңгөлөктөрү жайкы, ушундай куюлган дисктерде төртөө тең, протекторлору жакшы. Евро ручкаларда. Охо, так. О, 04 сурайлычы. 04 канча деп атасыз? 120. 120 миң. 1999 16 карбюратор экен, а? 120 миң сом ушул 04. Ал жерде газ 31 31 турат, 2005 24 газ бензин, баасы жазылган эмес экен. Ушундай. Мына Лада Приора хэтчбэк, хэтчбэк 2010 15, 150 миң сом. Так, мына жабык болуш керек, жабык экен. Айдоочуда коопсуздук жаздыгы бар. Так, алдыңкы айнектери электро көтөргүчтөр, электро күзгүлөр. Ушундай Приора. Анан УАЗдын жанынан өтүп тартпай койдуңуз деген көрүүчүлөрүбүз пайда болуп калышы мүмкүн. Көрсөтүп коем, мал от катары неме ээси баасын жазбаптыр. Бир 300 миңби? Аха, а, бар экен. 1986 24, 300 миң сом деп атат. Бийик тоолуу аймактагы көрүп аткан көрүүчүлөрүбүзгө ушул УАЗ кызыктуу деп ойлойм. Эми мына көрдүңүздөр, урматтуу көрүүчүлөр, айтмакчы, аба ырайы деле күн ысык эле болууда, ошол 30 градустан бир аз жогору. Бүгүнкү баягы сиздер көрүнүп калган видеолордун баардыгын тартканы аракет жасап атабыз. Тарттык дагы, али да тартабыз. Ошолорду да көрүңүздөр. Ал үчүн биздин YouTube баракчабызга кирип, ошол керектүү сизге темадагы кызык болгон видеобузду көрүп, лайк басып, сөзсүз түрдө комментарий жазып, ошол өз ой сунуш пикириңиздерди калтырып кетиңиздер. А каналга жазыла электер жазылып коюуну унутпаңыздар.